саламатсыздарбы урматтуу ата энелер кыргыз республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин тапшырмасы боюнча түзүлгөн ата энелерге кеңеш тайпасы аралыктан окутууда нускама иштеп чыгышты нускаманы иштеп чыккан топ мүчөлөрү гапыр мадаминов кыргыз республикасынын эмгек сиңирген мугалими педагогка илимдеринин кандидаты жана топ жетекчиси кыялбек акматов педагогика илимдеринин доктору расул абазбеков эмил абдибалиев салтанат бейшенова кулнара мамытова нургүл шарапова аралыктан окутуу мезгилинде ата энелерге методикалык психологиялык жардам көрсөтүү урматтуу ата энелер балдар мектепте окуганда бардыгы түшүнүктүү эле окуу каражаттарын мектеп формасын алып берип өз убагында сабакка барып келишчү ата энелер үй тапшырмасын гана көзөмөлдөп келген болсо бүгүнкү кырдаалга жараша аралыктан окутуу процессинде турабыз дистанттык окутууда ата энелердин ролу абдан чоң эки миң жыйырма эки миң жыйырма биринчи окуу жылынын биринчи чейреги аралыктан окутуу ыкмасы менен башталганы турат сиздерге окуучулардын билим алуусун уюштуруу үчүн төмөнкү он бир кадамдан турган нускаманы сунуштайбыз биринчи кадам үй бүлөдө жагымдуу психологиялык маанай жаратуу балдардын кызыгуусун билим алуусуна болгон шыгын ойготот үй бүлө мүчөлөрү окуу процессине активдүү катышуусу зарыл экинчи кадам балдардын окуусуна бөлмө же атайын ордун даярдоо балдардын мыкты окуусу үчүн сабак даярдоочу атайын бөлмө стол стул орун даярдап берүү жетиштүү жарык болуусу жана керектелүүчү окуу куралдары менен камсыздоо зарыл айрыкча сабак даярдоочу бөлмө санитардык гигиеналык талапка жооп берип таза аба болуусу шарт үчүнчү кадам аралыктан окууга керектелүүчү каражаттар менен камсыздоо аралыктан окууга зарыл болгон техникалык каражаттар телефон ноутбук планшет компьютер менен камсыздоо эң башкысы техникалык каражаттардын сапаттуулугуна балдар үчүн коопсуздук экендигине ата энелер маани берүүсү керек төртүнчү кадам күн тартибин туура пландаштыруу үй бүлөдө аралыктан окуу процесси башталган учурда балдардын күн тартибин жана сабактардын жадыбалын класс жетекчиси менен сүйлөшүп көрүнүктүү жерге илип жана балдарды ошого таянууга үйрөтүү күн тартибинде балдардын сабак даярдоосу таза абада жүрүүсү эмгек тарбиясын алуусу эске алынышы зарыл бешинчи кадам сабактардын жадыбалы телеканалдардан беріле тұрған сабақтардың, бір жұмалық мектеп мұғалімдері тарабынан өтүлүүчү онлайн сабақтардың қайтарым байланыштарға чыгуусун көзөмөл жүргізіліші керек эгерде телесабақтарды өз учурунда көрі албай қалса, билим беру порталына ютуб каналдарына жүктөлгөн сабақтарды көрсету, ата жардамы менен керек 6 қадам балдар үчүн тыныгуу сабактардын аралыгында он беш мүнөттүк тыныгуу уюштуруп таза абага чыгарып бир туугандары менен ойноого гимнастика жасоого эс алууга шарт түзүү айрыкча балдар үчүн гимнастика кан айлануусун жакшыртып мээни кабыл алуусу үчүн абдан маанилүү окуучулар үчүн шириндиктер мөмө жемиштердин ширелери же суу столдун үстүндө турушу өтө маанилүү жетинчи кадам балдар эмнелерди билиши керек билим берүү программалары платформалар пландар андан тышкары ар бир предметтен балдар эмнелерди маалымат катары алыш керек балдар кайсы көндүмдөрдү калыптанышы керектиги тууралуу маалыматтарды ата энелери да кошо билүүсү зарыл Себебі ата энелер ал көндүмдөргө багыттап өздөштүрүүсүнө балдарга жардамдашат сегизинчи кадам балдарды шыктандыруу балдардын жакшы окуусуна ата энелер ар дайым шыктандырып туруусу зарыл мисалы үй тапшырмаларын жакшы аткарса эң жакшы баа алса үй бүлө мүчөлөрүнө айтып шыктандыруу ата эне баласы менен бирге кубанып эпидемия убактылуу экендигин айтып эскертип буюруса бул кырдаал өтүп кетсе кадимки жандуу окуу процесси башталаарын айтып баланын көңүлүн көтөрүп үмүтүн сактап калышы керек тогузунчу кадам телесабак үй тапшырма кайтарым байланыш балдардын телесабактардан тышкары өз алдынча үй тапшырмасын аткаруусуна көз салуу тапшырмалардын көлөмүн берилишин жана алардын аткарылышын көзөмөлдөө айрыкча кайтарым байланышка маани берүү балдардын китеп окуусун уюштуруу маанилүү урматтуу ата энелер балдар интернет телефондон чарчайт тажап кетишет ошондуктан сөзсүз алардын сабак окуган столунда окуу китеби кошумча китептер менен даярдануусуна шарт түзүп берүүңүздөр керек онунчу кадам балдарды үйдө жалгыз калтырбоо балдарды моралдык жактан колдоп эч качан өзүн жалгыз калуусуна жол бербөө зарыл балдарды классташтары менен кошуна балдар менен телефон аркылуу же мүмкүнчүлүк болсо коопсуздук эрежелерин сактап байланышына шарт түзүп берүү ата эне жана окуучу класс жетекчиси менен байланышып сүйлөшүү да жакшы натыйжасын берет окуучунун классташтары менен байланышып тапшырмаларды тактап ой бөлүшүп туруусу дагы өзгөчө мааниге ээ он биринчи кадам бала мектепке окуса эмне кылуу керек мектепке айрым класстар реалдуу режимде окууга келе турган болсо ата энелер балдарына керектелүүчү шарттарды түзүп берүүсү зарыл гигиеналык каражаттар менен камсыз кылуу ар күнү ата энелер балдарын мектепке алып келгенде класс жетекчисине ден соолугу жөнүндө айтып баланын дене табын өлчөп жакшы болсо тапшырып кетүү эгерде баланын дене табы жогору болсо ал күнү мектепке алып барбоосу керек урматтуу ата энелер гапыр мадаминов агайыбыз жетектеген топ мүчөлөрү менен бирдикте сиздер үчүн даярдалган он бир кадамдан турган нускамага күбө болдуңуздар бул нускама ата энелер сиздер үчүн китебинин негизинде түзүлдү Нұсқаманы сіздерге слайд қылып даярдап баяндап берген талас облысының Қарабура райондағы Анарбек анарбек жой фатындағы көксай орто мектебинин салтанат бейшенова Көңіл бұрғаныңыздарға чоң рахмат